красота! Пару слов. Сегодня мы находимся в Абу-Даби. Нас сопровождает самый лучший гид Эмир. Я хочу, чтобы вы все с ним путешествовали. Благодарю. А я приехала с семьей, нас 16 человек. Доханы кыдырып обзорный экскурсиядан келдик. Биздин лайнер Коста Эсмеральда. Өзүңүздөр көрүп тургандай, жанынан биз кичинекей кумурскадай болуп калабыз. Экинчи лайнерда токтоп турат жаныбызда. Бул лайнердин 20 этаждагы лайнер болуп саналат. Эң чоң лайнерлердин бири.